Терезени тешетиктеп, ар бир күнүн төшөктө жатып өткөргөн Анара Абылова ар 3 ай сайын Ысык-Көлдөн Бишкекке ооруканага келип турат. Оору эмне экенин билбей чоңойгон ага 3-чү баласын жарык дүйнөгө алып келген соң ревматоиддүү артрит оорусу жабышып, эки буттан алып төшөктө жатууга аргасыз кылган. Балам төрөгөндөн кийин 3 айдан кийин бир күнү шишидим, аябай шишик басты да. Шишип кеттим, анан турайын десем таманым анан турбай калдым. Таманым аябай шишип кеткен экен да. Бир күн ичинде эле баспай калдым. Баспай калып ошо больницаларга папамдар алып барып антибиотик сразу эле ушундай диагноз коюшту, ушундай депчи. Бирок анда эмне көп тилетибере албай, бир аз жакшы болсом кайра иштеп кетип ошентип эле жүрүп, анан 2 жыл болду аябай уже ооруп аткан, сөөктөрүн кыймылдатпайт, эртең менен тургузбайт да. Бирок наследственный эле го деп ойлойм да, анткени ушу мамам так эле меникиндей болчу диагнозчу. 6 айдан бери такыр кыймылдатпай калган денем, даже тамакты кашыктап иче албай калгам да. Кызым тамак берет, отургузат, отургузду, ошентип эме кылып атты. Анын өз алдынча кыймылдай албай төшөктө жатканына 1 жылдын жүзү болду. Жогоруда айтылгандай, ал 3 баланын мээримдүү апасы. Өлгөндүн үстүнө көмгөн болуп, улуу кызы Нестандын да төрөлгөндө эле ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген. Ал балдактын жардамы менен гана баса алат. Кызым болсо төрөлгөндө эле 6.5 айлык болуп төрөлгөн. Анан аны деген ДЦП деп диагноз коюшкан да, 1-топтом айып деп чыгарып беришкен. Анын кудайга шүгүр азыр 22 жашта, өзү акыл эси ордунда аябай жакшы, керек болсо маган жардам берет. Азыр үйдөн тургузуп отургузуп ходнок менен анан костыль менен басат өзүчү. Балам аянкы күндөрү көп суроолорду беричү, да жүрөктү оорутуп кээде отуруп алып ыйлайбыз экөөбүз. Башкалардын мамалары эмне басып жүрөт, силер жети эле баскым келет дейт да көпчү. Балдарыма боорум үрөйт. Кичине кыймылдап калсам сүйүнүп калат. Балам басып калды, мамам басат экен депчи. Негизи балдарга эле кыйын болуп калат экен. Балдар эмес, тиги чыгып элге кошулбай калат экенсиң. Эл көп, эл ооругандан кийин басып кетет экен. Мен өзүм башыман аябай бүттү да ошочу. Көп досторум бар эле, бүт өзүм чеччүм мурун. Проблема болсо, андай мындай болсо бүт өзүм чеччүм. Анан эне атам кеткенден кийин, оорум жабышкандан кийин достор да азайды, туугандар да азайат экен. Каарманыбыздын жолдошу, андан кийин ата энеси каза болуп калган. Учурда узундугу 3, туурасы 2 метрди түзгөн Батирге күнүнө 300 сом төлөп жашайт. Анара Абылованын үй бүлөсү улуу кызынын майыптыгы үчүн алган акчага күн көрүшөт. Үйдөгү оокаттын баарын ортончу кызы жасап, апасынын жанынан чыкпай карайт. Экинчи кызым, менин баккан кызым, кээде эбе нерв болуп булда баш ооруп колдор титирейт да. Анан ойло, өзүм ичиме эле ойлончулмун да, жалаң мага нерв болуп, жанагы кызыма да нерв болот. Бир кичинекей баламды да карайт да, үй тиричилик бүт ошо кыз кылат. Анан буга да кыйын болуп кетти да аябайчы. Бул дагы жапжаш болуп азыр ойноп күлүп студенттик күндөрү өткөрө турган күнүндө мени менен отурат да. Анан кызга да боорубуз байны ушу бир жерге сүйлөшүп окуталы деп уже сүйлөшүп койгонбуз. Бирөөлөр жардам беребиз деген окугачы. Анан мени караганга иш жок, берки кызымды караганга иш жок эле. Анан отуруп алдык да. Көп жылдан бери өзүм ушу кол өнөрчүлүк менен ярмаркаларга бүт жерге катышчумун мурунчу. Анан Америка менен иштечүмүн, жалаң сувенирлер менен иштечүмүн. Тилекке каршы уже 1 жыл болду ушинтип жумуштан да чыгып калдым. Ошо жалаң эле ушу пенсия менен отуруп калдык. Ушу пенсия да жетпейт. Ачыгын айтканда ушу жарым жыл акча тыйындан кыйналып эле жатып калдым үйдө.
Төшөктө жата берип тажаган Анара Абылова баскан күндөрүн көз алдына элестетип куса болот. Кээде баарына кайыл болуп, бул дүйнө менен кош айтышкысы келет. Бирок үч баламды ким карайт деген ой анын санаасын саңга бөлөт. Басып кетсем кандай болот? Жакшы эле басып кетсем экен деп санаа жейт экен да. Азыркы оюм мен таң атканда эле кээ бирде ойгонгум да келбейт да. Ойгонгон эмне баспасам же ишке чыга албасам деп мурун ойгонгондо смысл бар болчу да жашоодо. Тура калыр этигинде эмнеде депчи. Азыр эми даже көзүм ачканда кээ бирде жиним келет да. Ойгонуп эмне ичесиң, кайда жатасың, же элге кошулбайсың, же билбейм, аябай эле кыйын болуп калат экен. Үмүт менен жашайбыз да, үмүттөнүп могу балдардын алдында поддержкалар деле жок менден башкачы. Үчөө үчөөнө коркум негизи. Жана улуубузман коркум. Мен бирдеме болсом эмне болот депчи. Баспайт деп. Өзү аябай боорукер тура албайса да, бирдеме жасай албайса да маган жардам берип апа келбей эле коюңузчу, силерге тияк чыгат, көлгө келсеңиз эле уруп каласыз деп чалып алып кайра боорурп ушинтип атат азырчы.